Ал жолто Канат уулунун дагы бир досу каза болду. 10-ноябрдан 11-ноябрга караган түнү Балыкчы — Кочкор жолунда авто кырсыгы катталып, анда Субару Импреза унаасы менен оор жүк ташуучу унаа кагышкан. Анын кесепетинен Айтылуу Майра Керим кызынын уулу, төкмө акын Акжолтой Канат уулу, анын келинчеги Изар жана эки дос баласы ордунан каза тапкан. Жеңил унаадан бир гана 20 жаштагы Ырысбек Алибеков аман калып, оорукананын жандандыруу бөлүмүнө жайгаштырылган. Тилекке каршы, 11-ноябрдан бери ооруканада жаткан Алибеков дагы кечээ күнү көз жумду. Маркум кичи мекени Ош облусунун Кара Суу районунда жерге берилери айтылды. Булак, Назар Ньюс KG. Кочкорго. Биринчи. Эме менен кеткен атабыз, биринчи көлгө, Коңур районуна. Аксайга барабыз. Андан чыгып алып туруп, Кочкорго келебиз. Азыр кереметтүү биздин балыкчы Капчыгайында. Оң Капчыгайындабыз. Холодный вода. Кеттик, болду. Акжол Канатбек уулу, Өмүр кино. Силер билесиңерби, бул мезгил токтоо, өтө берет бактанбай. Эч бүтпөгөн кербен өтүп жаткандай же болбосо бир таланттуу режиссер биз жөнүндө кызык кино тарткандай. Өркүндөдү артта калбай замандан. Эчен кино жаралбады адамдан. Өмүр өзү кино болуп сезилет, эң таасирлүү тасмалардан жаралган. Сюжет татаал, ал алмашпайт башкага. Бирөө өлүп, жан кыйналып жатса да, айла канча катышабыз баары бир. Кино бизге жакпаса да, жакса да, кыска убакыт өтүп, татаал жүк менен анын баарын адамзатка жүктөгөн. Көтөрө албай тажап кетсең, биле жүр, өмүр кино, кызык кино бүтпөгөн. Өмүр өтө ыйык нерсе деп билип, бала кезден биз ушуга телчигип, азыр болсо анын баркын билбейбиз. Авторуна кел, макула келтир, баарын унут, эч ойлонбо, баш катырбайт оюбузда эч бир суроо. Колубузда куюлган жүзүм вино, ошол вино ашказанга кетээрде да. Өмүр кино, өмүр кызык, бүтпөс кино. Автор Саламат Жүрсүнбеков.